Бисмилля, алхамдулиллахи, вассалату вассаламу расулилла. Кээ-бирки социалистик режимде жашаган адамдар келип ностальгиясы козгойт. Ошол мезгилге келсегенде, ошол мезгилге кайтканда, ошондо жыргап бизде ундар арзан болот эле, оокат жетиштүү болот эле дейт эле, бирок курсакка караганда ишеним баалуулугу өйдөрөөк турат. Азыр биз анча-мынча оокатка жетпесек дагы, бирок Кудайга болгон ишенимибиз колубузда. Анын үчүн биз Кудайга миң шүгүрчүлүк айтышыбыз керек. Азыркы учурда жетекчилерге ыраазычылык билдиришибиз керек. Себеби дегенде биздин өкмөттүн жетекчилери кайсы бир деңгээлде өз эли үчүн болгон эркиндиктин эмнесин чегин бере алды. Жаныңызга карап көрүңүз. Тегеректи мындай четке карап көрүңүз. Алар ошол коммунизмден кийин динге да жеткен жок, оокатка да жеткен жок. А бизде азыр оокат кылам десеңиз, сизге ошол учурундагы 15 рубльга алган бир кап унду сиз 1,5 миң сомго алсаңыз дагы, ошол 1,5 миң сомду иштеп тапканга мурдагы Союз мезгилиндеги болгон шарттан жакшыраак шарттар бар азыр. Илгери Союз мезгилинде 15 рубльду табыш үчүн сиз 1 ай бою иштешиңиз керек эле. Азыр сиз 1,5 миң сомду эмес 1 айдын ичинде сиз 15 миң сомду тапканга, же болбосо 45 миң сомду тапканга ылайыктуу шарттар бар азыр. Бирок экинчи жагына келгенде, тартип жагына, мыйзам жагына келгенде, мен да колдойм ошол мезгилдикин. А бирок идеология жагына келгенде ойлонушубуз керек. Адам бир эле нерседен турбайт. Адам бир эле бөлүктөн турбайт. Адам эки негизги бөлүктөн турат. Анын рухий жагы, анын материалдык жагы бар. Анын экөөнүн тең муктаждыгы бар. Эч качан мен рухумду ач калтырып, курсагымды тойгозуп жүрө берсем, мен адам болбой калам. Ошол эле учурда мен бир гана рухумду толтуруп, курсагымды таштап салсам, анда да адам болбой калам. Андыктан адамдын руху эмне дегенде, адамдын руху аны дүйнөдө дагы, ахиретте дагы сактай турган азык. Ал эми курсакчы дегенде, ал дүйнөдө гана сактай турган казан. Андыктан биз ошол ностальгиясы козгогон биздин социалисттик тарбияны көргөн байкелерибизге, эйтерибизге айта турган сөзүбүз: сиздер ал ностальгиянын ордуна шүгүрдеп эмгекке өтүңүздөр. Эмгек кылсаңыз, кыргызда айтат, эр эмгегин жер жебейт дейт. Сиз эмгек кылсаңыз, сиздин кайтарымыңызды Аллах Таала асмандан берекеси менен кошуп берет. Сиз мурда Союз мезгилинде 90 рубль алып сүйүнүп отурсаңыз, азыркы күнү сиз 90 миң сом тапканга мүмкүнчүлүктүү мамлекет берип отурат, Кудай Таала сунуп отурат. Сиз эч качан ойлонмоңуз, ырыскынын баары өкмөттүн колунда деп. Жок, өкмөттүн колунда эмес ырыскы. Ырыскы жаратканыңыздын колунда. Балким учурунда ошондой сизге келе турган кенен ырыскыны чектеп келгендер болгон. Сиздин ырыскыңызга бөгөт болгондор болгон. Азыркы учурда сиз эмгектенсеңиз, ал эмгегиңизге эч ким бөгөт боло албайт. Андыктан келиңиздер. Дин бул сиз менен бизге жардамчы болуп келген мыйзам. Кийинки жолугушканга чейин саламатта калыңыз. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.